досуңуздан сурап коюңузчу, суранчы протокол эмне экенин жакшы билет экен го. Дебатта айтты го жакшынакай эле. Камчы кыдырша, сиз айтып коюңузчу досуңузга хотя бы. Мындай бири-бириңиздер менен сүйлөшпөйсүздөрбү? Сауатсыздыгыңызды көрсөттүң деп айтып аткан дебаттагы сөзүңүздү жаныңызда досуңузга айтып коюңузчу, бир жерде жашап атасыңар акырычы. Кирген чыкканыңарда хотя бы чай пайга кирсеңер керек бири-бириңергечи. Жон дакансалар түшүнгүлөчү суранчы. Колуңардан келбейби? Документ эмне экенин билбейсиңерби? Анда мадыматка келип бир консультация алып кеткиле суранчы. Же болбосо эмне кылайлы Адахан Кимсанбаев дегиле? Же болбосо уялсаңар айткыла бизге. Кат жүзүн жазасыңар, же болбосо бул жака жазып атасыңар, чакырып атасыңар, айткыла, биз жеткизип коебуз. Ачык Акыйкат каналында биринчи жолу болсоңуз, каналга катталып, мага жакты деген белгини басып, ой пикири калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркыраткан чындык биз менен. Урматтуу мекендештер, мүмкүн тажрыйбалар жетишпей атат, өздөрүнүн деңгээлдери ошого жетпейт. Мен бир сунуш айтат элем да. Сиздер ошол сунушумду туура көрсөңүздөр, урматтуу дакансалар, атаңарга, Айшенеңерге, Айша таңарга жеткизип койгула сураныч. Колуңардан келбейби? Документ эмне экенин билбейсиңерби? Анда Мадымаровго келип бир консультация алып кеткиле сураныч. Эмне кылайлы аксакал дегилечи? Же болбосо эмне кылайлы Адахан Кимсанбаев дегиле? Же болбосо уялсаңар айткыла бизге. Кат жүзүн жазасыңар, же болбосо бул жака жазып атасыңар, чакырып атасыңар, айткыла, биз жеткизип коебуз. Суранып атат сизге ушул кеңешиңиз керек экен, бирдемке деп коюңуз дешибиз мүмкүн. Но ал киши жооп береби, жооп бербейби? Бирок Кыргызстандын келечеги үчүн, Кыргызстан үчүн жооп бериш мүмкүн. Бирок тажрыйбаңар жетпесе, уялбагыла. Уялыштын кереги жок. Келечекте Кыргызстандын бул жерде на кону Кыргызстан турат да, мындайча айткандачы. Ушундай айтат элем да. Жөндөн айтып аткан жокпуз. Биз бирөөнү актаган жокпуз. Если актасак, жана башка кылсак, анда Исмаил Исаков калп айтыптыр да, туурабы? Ал юрист эмес экен да, генерал эмес экен да Исмаил Исаков. Андан кийин кимдер айтпады? Кимдер гана бул боюнча, документ боюнча протокол. Досуңуздан сурап коюңузчу, суранчы протокол эмне экенин жакшы билет экен го. Дебатта айтты го жакшынакай эле. Юридикалык бага эмес бул документ. Улукбек Кочкоров деп айтып атат. Камчы кыдырша, сиз айтып коюңузчу досуңузга хотя бы. Мындай бири-бириңиздер менен сүйлөшпөйсүздөрбү? Улукбек Кочкоровго не дегенин билесиңби? Саватсызсыңар. Саватсыздыгыңды көрсөттүң деп. Саватсыздыгыңды көрсөттүң деп айтып аткан дебаттагы сөзүңүздү жаныңызда досуңузга айтып коюңузчу, бир жерде жашап атасыңар акырычы. Кирген чыкканыңарда хотя бы чай пайга кирсеңер керек бири-бириңергечи. Айтып койгула, биз мисалы сүйлөшүп турабыз. Бул Асамидин мен туура эмес иш кылса мен айтам бугачы түз эле. Мен тартынбайм, уялбайм мисалы. Туалетке баргым келип атса дагы, бирок айтып коюп барам менчи. Кой ушул бирдемке кылып таштабасын депчи. Өзү да бул эки машина менен жүрөт көбүнчөчү. Бирок айтам да менчи, бири-бирибиз менен акылдашабыз, биз кеңешебиз. Себеби келечек турат. Мамлекет турат на кону. Мамлекеттин бүт структурасы, бүт бийликтер силердин колуңарда турат азыр. Колдонгула. Бирөөнү каралоодон, бирөөнү жамандагандан, экономика менен күрөшчү сураныч. Экономика каяка баратат? Биз азыр күздө бышыкчылыкта элестет. Бышыкчылыкта алманын баасы 70 сом, 80 сом болгон эмес да? 40 сом, 50 сом болгон это максимум. Майдын баалары 150 сомдон ашкан эмес. Бул вообще бул гонка, вообще рекорд коюп таштады да баалардын бардыгычы. Бирок айтып атышат. Жок, дүйнө жүзүндө бардыгында кымбаттап атат, анда мындай дейт дагы. ГСМдин кымбаттап аткан жагындагы коррупцияны таптык деп атышат. Ага чейин башка сөздү айтып атканда. Дагы изилдесе майдын коррупциялысыны табаттыр, ундукун табаттыр. Бирок кимдер экенин примерно билесиз бизчи? Аны үчүн каалоо болуш керек. Жок, каалоо эмес, эми айланайын, жаныңда отурган досуңдан бирдемкени сурап койбогон же бири-биринин тажрыйбасынан коркоо. Мисалы анча нерсени мен окуй албай калсам,
орусчаны кыргызча которо албай же кыргызчаны орусча которо албай калсам, мен сенден сурайм да. Мынанын кыргызчасы кандай болот? Асам мен айтып койчу сураныч депчи. Ну сен шашып баратса да, туалетке шашып атсаң да бирок айтып коюп кетесиң да магачы. Бирок сен неге сурайсың? Мындай жоопта. Сен себеби ошо каалоо бар да, ошону билгенгечи. Анан мен азыр каалоо керек дегеним, мен ушул каалоону көрө албайм да, элдин жашоосун оңдойм. Кыргызстанды мындай келечегин түптөйүн, өлкөнү өнүктүрөйүн, бир жакшы жака алып барайын деген мен каалоону көрө элекмин. Сөздөрдү гана угуп атам. Жалаң баягы куру сөздөр. Куру сөздөн башка эчтеке көрө проект элекмин. башкалар эле да. Бир жылдан бери биз асман шаарын курдук болгону. Кошуп кетейинчи. Асман шаарынын планы это есть протокол, мындайча айткандачы. Достор, себеп дегенде ал курулат, намерение, ал план. Ушундай түшүнгүлө достор. Асман шаары бүгүнкү күндө курулабы, курулбайбы? Это под вопрос. Ал юридикалык жактан же мындай курулуп башталганда гана документтик жактар иштери башталат. Үйгө бир документти куруш үчүн проект түзөсүң го. Это есть проект да. Ал ишке ашабы ашпайбы? Ал архитектурга барасың. Өткөзөсүң, өтпөйбү, оңдойсуң да, мындайча айтканда. Ушундай түшүнгүлө достор. Бирок проект деген түшүнбөсөңөр, дагы да жөндөп беребиз башка жолун. Дакансалар, түшүнгүлөчү суранчы. Асман шаары боюнча. Мен кыскасы элдин жашоосун жакшыртыш үчүн эчтеке көргөн жокмун. Мен ошол Баткендеги баягы 28 апрелде башталган окуяда мен 29 күнү эртең менен жетип барып ошол жакта болдум. Ошол жерде маалыматтарды чагылдырып аттык биз ушул мекендештик каналы аркылуу. Өз көзүбүз менен көрдүк, өз көзүбүз менен биз дагы ошол тажик баскынчыларына каршы күрөшкүбүз келди, элге, жерге. Ал жерге барып бирөөнү жамандаш же каралаш үчүн эмес, элибизди, жерибизди коргош үчүн жигит катары, кыргыздын мырза жигити катары бардык, жүрдүк. Мени эң өкүндүргөнү, жок, мен башка нерсени айтайын дейм. Себеби ошол 29 апрелден бери мен бийликке мындайча айтканда нааразычылык билдирип келип атам. Себеби ошол нерсени болтурбай алдын алыш керек болчу. Ошол Адахан Кимсанбаевичке окшоп, ошол жаралып аткан көйгөйдү алдынан чечиш керек болчу. Протокол түзөбү, башка кылабы, эптеп ошол согушту болтурбаш керек болчу. 40 адам өлбөш керек болчу. Жүздөгөн үйлөр күйбөш керек болчу. Ошончо элдин оокаты таланып тонолбош керек болчу. Ушул нерселер, ошол бул бийликтин элге көргөн камкордугу ушул болот. Сөзсүз. Мен жазып айтып жүрөм, дагы айтайын. Ватиканда, Европада эң кичинекей өлкөлөрдүн бири. Мен досум саякатка, тааныш досум барып калып, баягы немесинде көчөдө паркта жүрсө, көгүчкөндөр келе берет экен да, коно берет экен адамга. Үйрөнүп калышкан. Үйрөнүп калган. Анан семечка чагып олтурса келип конот экен. Анан жакшы көрүп, баягы сулуу көгүчкөн экен, кармап коюптур. Кармап койгонуна адамдар чалып, кимдир бирөөлөр көрүп калган. Баягы полицейскийсин чакырып, муну карматышыптыр. Муну баягы отделине алып барып алып, неге кармадың? Сен көгүчкөндүн баягы эркиндигин мындайча айтканда жокко чыгарып, сен анын көңүлүнө азар бердиң. Аны мындайча айтканда сен кыйнадың, өз каалоосуна каршы аны мындайча айтканда кордодуң сен. Деп 260 евро штраф төлөттүр. Бир канаттуудага. Канаттуу үчүн, көгүчкөн үчүн. Түшүнүп атасыздарбы? Бир кичинекей көгүчкөн үчүн. Досум айтат да, мен ушунчалык таасирлендим. $260 азыр бүгүнкү күндө 26 000 сом болот. Эгер Кудай сактаптыр дейт да, көгүчкөн кайра учуп кеткен болчу дейт. Эгер өлтүрүп алсам, мен камалып кетмек экенмин, ошол жерде калып кетмек экен. Бир көгүчкөндү өлтүрүп алсам дейт да, жакшы дейт. Мен жөн эле кармап койгом, анан кайра кое бергенмин дейт да. Ошонун бар экен, жөн эле штраф төлөп кутулдум. Караңыздар, мыйзамды караңыздар, өлкөнүн элине, жөн эле элине эмес, ошол өлкөдө жашаган жан жаныбар канаттууга жасаган көргөн камкордугу. А бизде 40 адам өлдү. Ким жоопко тартылды 40 адам үчүн? 40 адамдын өмүрү өлүм үчүн.
200дөн ашуун адам жаракат алды. Ар түрдүү жаракаттар. Анын арасында майып, мунжу болгону болду. 100 миңдеген адамдар үйлөрүн таштап качкын болуп кетүүгө мажбур болушту. Аны бүт Кыргызстан эли чогулуп алып бактык, билесиздер. Милдет эмес, бирок ошол нерсени унутуп калбасаңар керек. Себеби бул алыста болгон жок да, мына 5-6 ай эле мурда болгон нерсени айтып атабыз. 100дөн ашык үйлөр өрттөнүп кетти. Канча миңдеген үйлөрдүн баягы үйдүн ичиндеги оокаттарын көтөрүп талаптанып кетишти. Канча заправкалар, магазиндер жана башкалар өрттөлдү. Ким жоопко тартылды? Муну тажик кылды, туура. Бирок биз мамлекет катары тажиктен талап кылып, кун албасак дагы жок дегенде аларды туубасына таяндырып, экинчи ошентип калаган учурда бизге басып келбей турган бир иш-чараларды өткөрүшүбүз керек болчу да. Биз не кылдык? Биринчи мүмкүнчүлүк жаралышы менен ошолордун алдына чакырса, чуркап барып куплабай деп турабыз бүгүн. Анан коркобу бизден? Анан эртең кайра кайталабайт деп ким кепилдик берет? Азыр каягынан болсо, бияктан алайдан кирем десе дагы чуркап барып атабыз, бияктан боягынан кирем деп бизди баягы салага кылып алды да, мындайча айтканда, дух кылып алды. Дет болуп алышты тажиктер бизгечи.